Ошо кечө Октябрь райондук соту баягы 2 жыл мурда менин үстүмөн козголгон ишти тергелип жаткан болчу, бүтпөй жаткан. Бул эле да. Ушул иш боюнча да мен камалып түрмөсүнө да отуруп чыккам. Анан бул жаңы жылдан бери жаңы кодекс киргенине байланыштуу мен толук акталып чыкмакмын да. Анан булар мен акталып чыгарымды көрүп билип, анан Дастанбек Кешти ошо соттор эле мажбурлап койду да немесин алгангач ошол депутаттар да жогорку соттогулар да киришип. Анткени бул арызды албай турган болсо ишти мен токтотпой туруп алгам да. Мен до конца акмын, мен далилдеп чыгам да. Далилдеп чыкмакмын, акталмакмын. Мен акталып чыкканда анда менин үстүмөн иш козголгон тергөөчү, ошол ишти кармап айыптоону кубаттап турган прокурор, анан эң биринчи ишти кабыл алган судья буларга өздөрү жоопко тартылыш керек эле да. Тартылмак, үстүнөн иш козголмок. Эгер буларга иш козголсо, анда шаардык 3 шаардык соттун 3 судьясы Аккозуев, Бектемиров, Момуналиев. Аларга иш козголмок, анткени менин түрмөгө камаган астында адвокат жок эле камап жаташкан да. Анан булардын аркасынан ушул үчөөдөгү үчөөнүсүнөн иш козголуш керек эле да. Анан мунун эң эле оңой жолу, чыгыш жолу ушул Бекешев арызын алып кетсе эле иш толук токтомок да. Анан эски кодекстин негизинде арызын бул артка чакырып алып алды. Дооматым жок. Мен кечирдим неме деп анан. Мен деле туруп айттым эми. Кайсыл иш боюнча? Бул баягы Дастан Бекешев менин үстүмөн жала жапты деп иш козготкон да. Баягы митингдер боюнча биздин общественностьтердин коомунда баягы. Бул ошол бириң эң алгачкысы баягы мен ырым менен чыкпадым беле. Ырым чыкканда бул эки арыз жазганда. Биринчи ырым боюнча иш козгой албай калышып, анын жана 299 статья козутуу боюнча деп иш козгойго туура келген, бирок козгошкон жок да. Эки жолу эскертүү берип туруп, андан кийин анан жетинчи жолку немесинде иш козгогон да. Анан ошо иш козгогондо эн да эки жолу айткан да. Эгер иш токтотпосоң биз сени вообще серьезно камап салабыз деп. Болбой эле жаза бердим, ырды жаза бердим, Сапар Сакуна жаздым, Индиранын өзүнө да жаздым, жаза бердим. Акыры камап да ташташты. Камаганда да отура бердим. Ушунча отура берген экенмин, что ашык күн отуруп коюпмун 12 күнчү. Чыгам деп да айтпай отура бергем да менчи. Баягы өзүм деле билген жокмун да канча отурарынчы. Камап койду, отура бердим. Анан ашык күн отуруп койду деп 3 судьяга да иш козгошту жогорку соттун. Анан ошол неме болуп калып, азыр тагдыр чечүү жерге келип калганда ошол неме кылып коюшту да. Арызды эле алып койду да. Башка жолу жок эле да. Арызды албаса анда неме болмок да. Дастан Бекешев өкмөрүн Натомордагы соттошу бүттүбү же дагы барбы башка иш? Башка шаардык сотто бар, муну 50 000 сом боюнча немеси бар да. Баягы илгери 50 000 сом чыгартпады беле. Мен анда дагы ошо 3 жакка 1 сомдук тыйын даярдап былтыр жайында эле берейин десем Дастан Бекешевдин адвокаты биз акчага муктаж эмеспиз деп сот залынан албай койгон да. Мен айткам азыр эле машинаңа келип алдырып берем. Кааласаң санап ал, кааласаң таразалап ал, берем дегем да. Кимисиң өзүн Атамбаев экөө бөлүп алабы, ал силердин ишиңер десем ошол жерине албай коюп кетип калышкан. Ошол иш ошо бойдон токтоп турган, анткени кылмыш иши болуп аткан да, жарандык иш токтоп турган да. Ал 50 000 кайсы иш боюнча? 50 000 бул жанагы Алиби газетасына ушул эле кылмыш иши боюнча айтып берип, жанагы ажоонун ооруп жүрөгү деген ырдын жаралыш баяны жөнүндө интервью бергем. Алиби газетасыначы. Анан Алиби газетасы басып чыккан, ошону чыгаргандан кийин бул Дастан Бекешев Алиби газетасын сотко берип, анан ошол жерден мени да кошо экинчи жоопко тарткан да, чакырып мага 50 000 сом салган ошол Атамбаевдин немеси боюнча ажоонун ыры болуп ооруп жүрөгү деген ырдын немеси боюнча интервью бергеним үчүнчү Алиби газетасына 200 000 сом айып пул салган. Анан өкмөт тең мен тигил шаардык сотко кайра кароого бергем да. Ошол менен ал ошол бойдон токтоп турган. Азыр эми кылмыш ишибизди булар токтотту. Эми жарандык сот бул баштайт сөзсүз 50 000 сомду дооламайдычы. Андан тышкары ошол башка эмне менин үйүм арестте турат. Эми ал арест боюнча жогорку сот карайт да. Чыгып сот көп, мен ушу 2 жылдан бери ушу соттолуучу болуп жумушка баргандай эле. Соттолуучу болуп иштейм деп эле элдин баарын айтып эле каякта иштейсиң десе соттолуучу болуп иштеп атам деп. Күндү барып ушу сотту таанып, маршруткалар таанып уже а байке соттон түшөсүзбү деп сурап калганда мен уну чыкпай калсам делечи. Жөнөлүп отурсамчы уже. Ушул катта болуп Октябрьский сот менен уже ушул жерде кээ бирөөлөр ушул жерде иштейсизби, сиз адвокатсызбы, дайым эле көрөбүз деп сурай баштаган да. Анан уже мен айтып баштагам, мен бул жерде соттолуучу болуп иштейм. Ушул жерге жумуш берем, ушу со судьяларга, секретарларга менин ишимди карап нан жеп атышат булар деп эметип калгам да. А так мен акталып чыкмакмын, мен акталып чыксам соттордун өздөрүнө күч келмек. Эми ушул мен баяндап жазып дагы эле ушул саясий сатирамды уланта берем, жазам. Ал эметпейм да. Анткени эгер
мен үмүт жазбай токтотуп калсам, бийлик ушинтип уланта берет андачы. Баары берет депчи. Ушу кысканып токтотпой адамдарды өчүрүп салышы мүмкүн. Ошончо мен кайра курчуп жазышым керек. Анан өткөндө чыккандан кийин бир үч куплет жазып койдум. Неме депчи? Азыр неметсеңер билсеңер андай окуп коюн, айтып коюн да. Түйш өлүп түпсүз ойго малынбадым. Түлкүдөй кууланып жагынбадым. Иш козгоп камашып төбөлдөрүм ийилбедим, сынбадым, багынбадым. Бийликтин жалданма сотторуна, мыйзамсыз чечимине токтомуна баш ийип момундук кыла бербей каршылык көрсөткүлө коркпогула. Бүттү.